Өзү, Алмаз Акунжанович, бул азыркы министр здравоохранениянын кличкасы бар экен, черный хирург деген. Бул убагында Рысбек Акматбаевдарды операция кылып жүргөн, ОПГнын балдарын бекитип алып барып, ок тийгендердин же бычак жегендерди алып барып, үйүндө же бекитип операция кылып жүргөн. Мен подсказка берип коеюн Камчыбек Кыдыршаевич, ГКНБнын башчысына жана генеральный прокурорго кайрадан. ОПГ менен күрөшүп атабыз. Түздөн түз бул министрдин ОПГга тиешеси бар. Канчалаган балдарды бекитип, неофициальный операция кылып жүргөн киши Кыргызстандын саламаттык сактоо министри болуп турат. Бул деген уят нерсе. Бул президенттин да башын айлантып, аконит каякта бир ууларды чыгарып, бир жыл башын айлантты. Эми жалпы кыргыз элинин башын айлантып, өлүмгө көбөйүп кетти. Буга чара көрүшүбүз керек. Урматтуу Алмаз Акунжанович, кечээ мен Туркияда жүрдүм, бир Мемориал деген клиникага бардым эле, обследоваться этип. Костный мозгду алмаштыра албай кыргыз баласы жүрүптүр, 20 жаштагы, аэропортто иштейт экен. Телефонун сурасаңар берем. Манас аэропортто, үйлөнө элек бала экен. Мен өзүм обследованиямдан отказ кылдым дагы, жана жигитти айттым десем, Туркия мамлекети 150 квота бериптир, Алмаз Акунжанович, операцияларга. Бирок ошону жалаң тааныш билиштери, министрдин тууган урук жанабысынын влияниясы менен гана бөлүнүп атыптыр жана жанагы Туркиянын Кыргызстандагы посолунун. Мен бул боюнча Руслан Казакбаев менен да сүйлөштүм. Ошого окшогон квоталар жең ичинен бөлүнүп кетип атыптыр. Өтө бардак Минздрав. Бул кишинин ишин караш керек. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, бул черный хирургту министр кылып коюп алып, кыргыз элин бүт заблужденияга тыгып атат, өлүм көбөйүп кетти. Рахмат.